Акыркы убакта Азия Молл, ВФ, Манас проспекти жана башка көчөлөрдө жол кыймылын кол менен жөнгө салган инспекторлорго нааразы болгондор көбөйдү. Шаар тургундары мындай жөнгө салуу тыгынды дайыма эле азайтпайт. Айрым учурда айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөр 30 мүнөткө чейин күтүп калышат дешет. Биз аны атайын кылбайбыз, биз атайын ортого чыкпайбыз. Бөлүнгөн участокто, квадратта жол тыгыны пайда болгон учурда гана ортого чыгабыз. Азыркы учурда ар бир кесилиш машина көптүгүнө байланыштуу. Ар бир кесилиште машина көп. Ар бир кесилишке чыгып, жол тыгындарын жөнгө салууга туура келет да. Талгат Кожогулов 2020-жылдан бери жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматында инспектор болуп иштейт. Акыркы жылдары ал дээрлик күн сайын жол кесилишине чыгып, кыймылды жөнгө салып келет. Анын айтымында, айдоочулардын чыдамы кетип, ачууланып жатканын да өзү да көрөт. Бирок негизги максат айдоочуларды күттүрүү эмес, жолдун өткөрүү мүмкүнчүлүгүн көбөйтүү. Төрт тараптан карап, кайсыл тарапта машина көп болсо, ошол тарабын көбүрөөк кой берип, калган жагына да өткөргөнгө аракет кылабыз да. Ошол учурда баягы түшүнбөгөн айдоочулар бар, кескесе сигнал берип билдиргендер болот. Ар кандай агрессивный баягы айдоочуларга жолуккан учурлар болот. Алар менен баягы өзүнүн проблемасын түшүнүп мамиле кылып сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Бирок кандай учурлар катталат кескесе. Ошол учурда дагы пешеходдор күт калат да. Например, биз баягы өйдө ылдый алып аткан учурда пешеходдор көп туруп калышы мүмкүн. Анан баягы ар кандай адамдар бар, алар дагы ошо видео тартып бизди өткөрбөй атат деген учурлар дагы кездешет да. Эң негизги суроо, кол менен жөнгө салууда күтүүнүн чеги барбы? Кайгуу кызматында так убакыт жок деп беришти. Чечимди инспектор жолдогу кырдаалга жараша кабыл алат. Ошондой эле айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөрдү түшүнүү менен мамиле кылууга чакырышат. Инспектордун айтымында, айрым учурда жол кыймылын жөнгө салуучунун жаңсоолорун туура түшүнбөй өтүп кеткен учурлар болот. Мындай учурда жол кырсыгы болбошу үчүн инспектор дароо чара көрүүгө аргасыз. Аны көбү түшүнбөйт. Келип туруп алат. Артына токтоп алат машинанын баары. Ошол учурда биз баягы жол көргөзтүрөбүз. Айда депчи. Ошентсе да Талгат акыркы 4 жылда Бишкекте айдоо маданияты өзгөрө баштаганын айтат. Анын сөзүнө караганда, айдоочулар бири-бирин көбүрөөк түшүнө башташты. Бирок жол эрежесин жакшы билбегендер дагы эле бар. Бул айдоочуларга да жөө жүргүнчүлөргө да билбеген айдоочулар бузат десек болот. Мурункуга салыштырмалуу азыр адам баягы айдоочулар водительский солидарность деген бар да. Ошону азыр баягы көбү түшүнүп. Ысык суукта жолдо туруу оңой эмес, бирок шаардыктардын сынына карабай Талгат өз ишин жакшы көрөрүн айтат. Жаан жаса дагы, каарда дагы турабыз, ысыкта, суукта да турабыз. Бул биздин кызмат. Биз ошол үчүн келген. Мага бул профессия жагат, элдер менен иштешкен жагат, водительдер менен иштешкен жагат. Жөө жүргүнчүлөргө, айдоочуларга чыдамдуулук керек, чыдамкай болуш керек.